туугандар, көңүл буруңуздар. Ош шаарына жакын жерде жайгашкан тыпыйган 3 бөлмөлүү бардык шарттары каралган жаңы ремонттолгон дал ушул жер үй өтө шашылыш түрдө сатыла турган баасы $117.000. Бир аз эле кеми бар. Бир аз маалыматтарды берип өтөлү. Бул жагында кошумча жерлери бар, сөрү тапчандары бар, жуунучу бөлмөсү, кухнясы бул жакта, үй чочогу бул жакта. Ал эми үй ичине кирсеңиздер 3 бөлмөлүү 11ге 7 размеринде салынган, сырткы фасадтары житки траверти менен сонун болуп жасалган ушул үй өз кардарын күтөт. Дареги Ош шаарынын чыгыш тарабындагы Фуркат айылынын Кургабойун жакшы билесиздер. Андан бир аз өткөнүңүздөрдөн кийин жанагы Эко маркет, Югстрой деген чоң магазиндер бар. Ошо Эко маркеттин жан капталындагы Суранбай Алиев көчөсү менен түз ылдый түшүп келе бересиздер. Буюрса түшүп келгенде 250-300 метрдей түшүп келгенде жолдун оң тарабында жайгашкан. Бул үйдүн маңдайында жаңы ушу курулуштар курулуп жатат. Андан кийин бош жерди көрөсүздөр. Болжолдоп бул жака келе берсеңиздер болот агайын туугандар. Кана жүрүңүздөрчү. Бисмиллахиррахманиррахим. Буюрса сиздерге ушул ак үргө насип кылган болсун. Дарбазалар орнотулган, сырткы заборлору песка блоктон, фундаменттер куюлган, өтө кафелденген, асты гүл, бул жагы жашыл зона, ийне жалбырактуулар эгилген, тигилген, брусчаткалар басылган. Айтор, кыскасын айтканда сатып алгандан кийин жакшы эле бир той аш берсеңиздер болот. Сөрү калат, сиздер көрүп тургандын бүт бардыгы калат 117.000-дин ичинде. Анан анча буюм тайымдар гана кетет экен. Бул жагында болсо жуунучу бөлмө. Бир катар үйдү көрсөтөлү, андан кийин сырттагы кошумча курулуштарды айталы. Могул деле комплект келген болуш керек. Эгер жакшы баа бере турган болсоңуздар, булар деле калышы мүмкүн. Муну караңыздар, үй чочок сонун экен, Кыскасын айтканда бардык шарттар каралып тур да. Кана, бисмиллахиррахманиррахим. Куттуу ак үргө сиздерге насип кылган болсун, достор. Киргенде кире бериш жайы коридор, андан сиздер оң тарапка келсеңиздер, 6,5 га 3,5 размериндеги бул конок бөлмөсүнүн экинчи тарабы, же болбосо ательне уруктоочу бөлмө кылып пайдалансаңыздар дагы болот. Андыктан кеңири TV зона, бул жакта обойлор чапташтырылган, люстралар илинген. Бул матуй болгон, бул кандай? Кермешип десең ага деле окшошпой жатат. Ошо гипсокартон негизинде ар кандай формаларга келтирилип, сону болуп жасалыптыр. Отоплениянын түтүкчөлөрү жана батарейкалары орун алган. Бул жагында болсо айнек терезелерди көрүп турасыздар. Азыркы жанагы кымбат, жакшы сапаттагы 5 камералуу, 2 түстүү, жакшы пластик терезелери. Сырты мындай мокрый асфальт, ичи болсо апапакай. Ички ремонту ак дуалга карап, ичи ак болот экен да. Асты ламинаттары басылган. Андан кийин келиңиздер, апапакай жакшы. Бул оор эшиктерди дагы мактай өтөйүн. Бул дагы сапаттуу эшиктер тандалып орнотулган экен. Жүрүңүздөр, андан кийин мына жаш балдар уктоочу чакан бөлмөсү. Мунун узун турасы болжол менен бир 3,5 га канча чыгат? 1, 2, 3,5 га 1, 2, 80 же 3 жакын чыгып калат. Детский комнатасы, бардык бөлмөлөрдө вытяжкалардын орду каралган. Андан кийин зал, конок бөлмөсү, бир 15-20 чакты коногуңуздар келсе, ушул бөлмөдөн тосузата бересиздер. Обойлорду көрдүңүздөр, люстраны көрдүңүздөр, кошумча лампаларды байкадыңыздар. Айтор мына ушундай. Кондиционердин орду мына ушул жерде жайгашкан, ага дагы ушундай точка орнотуп кетиптир. Занавескалардын орду дагы сонун болуп жасалгаланган. Буюрса илсеңиздер эле болду. Ошол эми туугандар, эми сыртка чыгалы дагы сырттагы маалыматтарды берели. Буюрса азыр эми даяр үйгө көчүп кирем дегендер дагы бар да арабыздачы. Буюрса туугандар, мына үй чочок, раковинасы, бул болсо жылуулук печкасы, бул жерде моторчиктери бар, бүт бардыгы система ушул жерде жайгашкан. Бул жерде шашлык пышырсаңыздар болот. Буюрса чоң казан, орточо казан, кааласаңыз кичинейтип алсаңыз болот. Тандыры менен буюрса бардык шарттар ушул очокканасында, үй чочокто каралыптыр. Эми кухнясы сыртта. Кухня менен кошо эсептегенде 4 бөлмөлүү болуп калабы? Кандай болот? Өзүнчө экен да. Негизи көп эсе жашоонун көпчүлүгү уктоочу бөлмөдө, анан ашканада өтөт экен да. Башка убакытта ошо сыртта жумуш менен болосуздар. Бул жакта раковинасы бар. Буюрса суу чыгат, таза суу. Ашкана эмеректери, бул жакта муздаткычтын орду каралган. Мына байкадыңыздар, тыпыйган сууну кирип эле жашай турган шартта.
курулган. Ремонттор дагы чики жакты. Негизи магачы. Анча буюм-тайымдар гана алып чыгып кетилет. Болбосо даяр. Келесиз, жашайсыз. Брусчаткалар басылган. Эми ушул кухнянын жанында сиздерге дагы бир тартып көрсөтүп коеюн. Бул жакта раковина күзгүсү менен ичкерде жуунучу бөлмөсү мына дайын турат достор. Келесиз, жууна бересиз да, тазалана бересиз. Ошол бул жагында кошумча жерлер бар. Агын сууну дагы, сугат сууну дагы биз сиздерге көрсөтүп өтөлү. Опа. Напор жакшы дейт. Кандай? Бул жакты жаап коюпбуз да, ачып коелу эле. Мына. Не? Бая жакшы чыгып атты эле го. Мына. Көрдүңүздөрбү? Негизи шланга кысылып турат экен да. Гүлдөргө ушинтип суу берип кое беребиз. Напор жакшы экен негизи. Баса. Неге напор жакшы чыкпай жатат десеңиздер, ушунча шлангыдан айланып напор мага жете эле экен али беричи. Ошол. Тетиги жакта ажатканасы 4 кальчо ташталган, септиги бар 4 кальчо ташталган. Бул жагында кошумча жерлер бар, каалагандай кылып пайдалансаңыздар болот. Жердин аянты 4 соток. Үйдүн узунтурасы 11 ге 7. Суранбай Алиев көчөсү. Келе бересиздер 250 метрден кийин буйруса. Ошол. Менен да бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Ассаламу алейкум. Эсим номер экран астында камтылган, өзүңүздөр чалып байланышып келе бересиздер. Насип кылган болсун. Жакшылыктар, тояштар ушул жерде өтсүн. Ассаламу алейкум.